Акыл, эмнеге бизди бул жака чакырдың? Өзүбүздүн место го эле, чайкана же ресторанга. Же деңгээлиң ушунчага түшүп калдыбы? Карашы, досум, айтып аткан. Биз акча табабыз деп жүрүп, бир жөнөкөйлүктөн тайып баратырбыз да. Эсиңдеби, кандай күндөр өткөзгөнбүз башта? Көчөдөн тамак ичмес белек. Ошол жөнөкөйлүктү унутпайлы деп, дайым эстеп жүрөлү деп, силер үчүн, өзүм үчүн ушул жерде ачып койдум. Сака бургер деп. А, сен ачтыңбы бул жакты? Ийгиликтүү болсун анда. Болсун. Бизнесиң. Рахмат. Өзүңөрдөчү, эмне жаңылык? Жүрөбүз. Мен да бир бизнес баштагам баягы. Эй, бир бизнес баштагам. Анан жанымда жүргөн аялым кубантып коеюн деп, өткөндө 80 000 сом алтын комплект алып бердим да. Эми сүйүнгөнүн айтпай эле коеюн эми. Сеники сүйүнүптүр. Мен 3500 долларга бриллиант оролгон цепочкаларды белек кылсам, эмне дейт дебейсиңерби? «Мен ушуга татыктуумунбу?» — дейт. Ой, сенден башка бирөө болсо, жүрөгү кармап калмак десем, анда ошо башка бирөөлөрүңө бер деп кетип калса. Эй, аяш көбөйүп кеткен го анда, э? Араң бир машина алып берип, алып келбедимби? Э. Түшүнүп болбойсуң, э? Сенчи, Акыл, эмне белек берип чыгаттың? Мен эч кандай белек берген жокмун. Ой, Акыл, ушунча колуңда акча бар, бизнестериң бар, битир болбой бир нерсе алып берип койсоң болмок. Жок, акчам бар. Мен деле силерге окшоп ошол күнү подаркамды алып алып үйгө бардым. Э, ушинтсең. Эй, а? Анан? Анан эмне, уктай элексиңерби? Келдиңизби? Келдим. Же эмне, кете берейинби? Жок, кеч келдиңиз го. Бүгүн иште бир аз кармалып калдым. Бирок жөн кармалган жок. Сага деген бир өзгөчө белек ала келдим. Белек? Бирок ал белекти мага эмес, башка бирөөгө берсеңиз туура болот го. Кандай башка бирөөгө? Сен эмнелерди айтып атасың, э? Ал белекке мен эмес, башка бирөө татыктуу. Сен соо элесиңби? Кандай башка бирөө татыктуу? Э, мага сенден башканын кереги жок. Ачууланбаңызчы. Ал айым сизди менден да катуу сүйөт. Э, каяктан, айта бербечи оюңа келген нерсени эле. Эме, сен менен эле жүрөм го дайым эле. Бир аз кечигип калса эле, оюңа келгенди айтасың. Сенден башканын кереги жок мага. Ачууланбаңызчы. Ал айым сиздин апаңыз. Апам? 2-3 жылдан бери ана барабыз, мына барабыз деп атып, убакыт таппай койдуңуз го. Эмне деген адаммын мен, э? Убакыттын өткөнүн кара. Э, анда даярдангыла. Эртең апама баралы. Макул. Апа, жүрүңүзчү үйгө, үйдөн эле күтөлү, келишет да. Ай, жүрөгүм тыйлап чыдабай атпаймынбы. Жүрүңүз, үйдөн эле күтөлү. Неберемди да сагындым. Тезирээк келишсе экен. Келишет азыр. Эшик да суук экен, апа, жүрүңүзчү үйгө, ооруп калбаңыз да. Сагындым. Маанайыңыз аябай жакшы го. Жүрүңүз. Ай, машинанын үнүбү? Жүрүңүз, келишти окшойт. Апа. Кара жаным, сагындым, кантадан бери. Кандайсың? Кандайсың? Кудай тилегиңди берсин, жаным менин. Карындашың унутуп калат да, э? Кара, жаным, аябай сагындым. Эмне келбейсиңер? Жүрүңүздөр. Жүргүлө. Өзү жакшы отурасыздарбы? Жакшы. Жакшы, апа. Ай, тамак. Келгиле. О, кеш барбы? Өзүм жайып, өзүм кестим. Ай, апа, сиз билесиз да мен эмне жакшы көрөрүмдү. Анан бирок, апа, мынчалык убара болбой эле койсоңуздар болмок да. Эми сен келип атсаң кантип? Сагындым силерди мен. Ай, анан жакшы болду келгениңер, э? Ооба. Анан неберемди тез тез алып келип тургулачы, байкушум аябай жолдон чарчап келиптир да, уктап да калды. Ал небереңиз өзү ушунча көп уктайт, апасын тарткан деп койбойм. Жок, бирок, апа, эми тез тез келип турабыз. Апа, тиги балаңыз деген баарыбызга жакшы жашоо кылайын деп, убакыттын кандай өткөнүн да байкабай калып атпайбы. Садага кылайын, атасынын өзү балам. Келиңиз, апа, тамак жейли. Иши кылып аман болсоңор, мага ушул эле керек, башка эчтекенин кереги жок. Апа, биз тияктан куру кол келбей, кичине сизге мындай арзылаган белек алып алдык эле, ошону сизге тапшырып койсок. Белек? Мага? Бул сизге, апа. Атаңар өтүп кеткенден бери белек эмне экенин билбей да калгам. Мага кереги жок, кереги жок. Сен аман болсоң, силер аман болсоңор болду. Анан ал жактан атаң да сүйүнүп калар. Апа, сиз мени кечирип коюңузчу. Мен жакшы жашоо курам деп жүрүп, жакшы жашоом сиз экениңизди унутуп коюптурмун, апа. Барчы. Тентек балаңызды бир кечирип коюңузчу. Жаным, каражандар. Ошондобу, энемден сүйүнүч мен үчүн бүтүндөй дүйнөнү өзгөрттү. Көрсө, биз бакыт табабыз деп, ал бакыт акчада деп жүрүп, бирок чыныгы бакыт ким экенин унутуп калат экенбиз. Көрсө, чыныгы бакыт биздин атабыз менен апабыз турбайбы. Апа, мен сизди башкалардай болуп Меккеге алып бармак турбай. Эстесем, бир жакшы көйнөк алып бербептирмин.